Акчолпо Наалы кызы бүгүн шаардагы тартипти чыңдоого, кылмыштуулукка каршы күрөшүүгө кошкон салым үчүн ардак грамота менен сыйланды. 10 жашынан милиция болууну кыялданган карманыбыздын иштеп жатканына 1,5 жылдан өтсө дагы өзүн көрсөтүп, ийгиликке жетип турат. Ар бир күнүбүз оор жана кызыктуу деген Акчолпон келечекте генерал болсом дейт. Кичинекейибизде ойноп жүргөн убакта биздин коңшудан бир кино көрүп калган милиция жөнүндө. Ал жерде кыздар милиция болчу, ошону көрүп анан оюмду өзгөртүп 5-нчи классым болуш керек. Ошондон бери милиция болууну кыялданып аракет кылып, мына буюрса милиция болдум. Жана ошондой эле менин атам армияга барып келген адам. Милиция болом деп, форма кием деп кыялданып, бирок ата-энеси кичинекей уулу болгондуктан жибербей коюшкан. Ошондуктан атамдын дагы кыялын орундаттым деп эсептейм. Акчолпон Аалы кызы жаш кезинен кыялданган жумушунда иштесе, 9 жаштагы Бейшенбек Кесеев жаш милиция катары таанымал. 3 жашынан бери бул кесипке кызыккан жеткинчек чоңойгон сайын формасын алмаштырып, тиктирип турат. Милицияга байланыштуу бардык иш-чараларга сыйлуу конок катары чакырылып келет. Бүгүн да Ош шаардык ички иштер башкармалыгы өткөрүп жаткан иш-чарага катышты. 3 жаштан бери ошол кызматкерлерге окшоп кийинебиз. Жылда кичине келет, формалары кайра чоңойтуп берем. Кудай буйруса менин балам да ошо кызматкерлерге окшоп, элдин керегин жараган балдардан болсун деп атасы көз аракет кылып, ошо балабызды алып жүрөбүз. Балабыз да ошо элдин кызматын кылган, элди коргогон, кыргыз элибизди коргогон балдардан болсун деп ошо тилек кылабыз. Милиция кызматынын 97 жылдыгына карата уюштурулган иш-чарада өз кызматында жетишкен ийгиликтер үчүн кызматкерлер ардак грамота, Ички иштер министрлигинин төш белгилери менен сыйланып, кезектеги аскердик наамдар ыйгарылды. 97 жылдын ичинде милиция кызматкерлерин ар кандай оор күндөргө, ар кандай окуяларга туш келди. Ошонун оордугуна, башкасына карабай милиция кызматкерлери ант берген экен, ошол антына бекем болуп өзүнө коюлган милдеттерди азыркы күндө кызматкерлерибиз так аткарып келатат. Майрамдык салтанат гарнизондук парад менен да коштолду. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.